Жогоруда депутат кайрылып атат да, мына Бишкек шаарында аба бузулду, ошол боюнча тиешелүү жетекчилер келип бизге маалымат берсин деп. Сиз айтып атасыз, эмди жумага калтырабыз депчи. Бул кандай түшүнсө болот? Адам өлүп атат, жашоо менен коштошуп атат. Кандай адам ооруп өлүп атса, эртеңки кемдик жума калтырып атасыздар? Келсин, көрүп атат, иштеп атышат. Тез арадан токтотуш керек. Биз канча жолу көтөрдүк смог боюнча. Биз анализ бердик, жылдан жылга адамдын өлүмү көбөйүп атат ушу абанын бузулганынан деп. Ошого карабай, бизге кайрадан жылдан жылга аба бузулуп атат. Мына экинчи борбор шаар Ош шаарында да көбөйдү смогчу. Келсин, эмне иш кылып атат, бизге жооп берсин бул жердечи. Эл күтүп атат мунучу. Маалымат каражаттар каптап кетти. Бишкек шаарын көрүп атабыз, дүйнөдө эң биринчи ушу абасы бузулган жаман шаардын арасына кирип атабыз. Эмне деп түшүнсөк болот муну? Эмдиги жума калтырып атасыздар. Келсин, отчет берсин, баардык маселени токтотолу, ошолорду угалы. Бүгүндөн баштап чара көрүшүбүз керек абаны тазалоо боюнча. Ушуну тез азыр кабыл алып, сунушка коюңуз, угалы ошолорду. А кийин аба таза болбосо, кантип иштейбиз? Ден соолук болсо, кантип иштейбиз баардыгыбызчы? Жаш балдар ооруп атат, больницада каптап кетти. Келсин, отчет берсин бизге ошолор боюнча, анан калган ишти баштайлы. Сүйүн Абдуллаевич, муну кадимкидей эле түшүнсө болот. Кандай түшүнсө болот деп элечи, мен сизге айтып коеюн. Регламент жол бербей атса, мен кантип кирейин? Өзүңүз жакшы билесиз аны. Маалымат алыш үчүн эртеңкиге чакыралы анда, эртең келип. Эми регламент жол бербейт, мен киргизе албайм анычы. Анда регламентти оңдойлу, эме кылалы анда, кийинки эртеңкиге. Анда маалымат уга турган болсок, анда эртеңкиге киргизели. Микрофонду кандай микрофонду берип койгулачы, аппарат микрофонду берсе. Бул жерде депутаттар бир канча жолу көтөрүштү абанын булганганы боюнча. Эч проблема жок бул жерде, проблеманы кылыштын кереги жок. Проблеманы биз өзүбүз түзүп атабыз. Бул жака чакырыш керек да, жооп бериш керек. Бул жерде сапатсыз көмүр сатылып атат. Мына базарларда эл кыйналгандан арзан баалуу көмүрдү алып атат да. Ошо арзан, сапатсыз көмүрдөн ушундай ышталып атабыз баардыгыбызчы. Чыксаңыз көчөгө, биз мына баягы кочегарда жүргөндөй болуп атабыз баардыгыбыз. Ошон үчүн баардык маселени токтотуп, бул бир саатты коюп, биз тапшырма берели. Бүгүндөн баштайлы бул иштичи. Эртең кеч болуп калат ден соолукту жоготкондон кийинчи. Сүйүн Абдуллаевич, мен аларды эмне, защита кылып атат деп ойлоп атасызбы? Эмне, кандай ответ бербейсиң? Айтып атпайбы, сиз эшикке чыкпайбыз деп. Мен чыгып эле жүрөм эшикте, көрүп эле атабыз баарын. Мен сизге айтып атпаймынбы, эртеңкиге маалымат үчүн айтып атам. Мен регламент жол бербей атса, кантип киргизебиз биз? Мен айтып атам, регламентке кийинки жумада киргизели деп айтып атпаймынбы? Сүйүн Абдуллаевич, мен түшүнгөн жок. Мен түшүнөсүзбү, дагы бир жолу айтып атам, регламент жол бербей атат деп атам. Эмне кылайын мен? Урматтуу депутаттар, отурсаңыз эми, эме, отурсаңыз. Бешинчи микрофон. Рахмат. Мен просто регламент боюнча айтып атам, мен башка эчтеке деген жокмун. Макул, чакырып берели эртең, маалымат катары угалы анда.